Урматту, урматту көрүүчүлөр. Бул дагы биздин баягы каналдын активдүү көрүүчүлөрдүн автоунаалары болуп кетет. Шунда силерге маалымат катары көрсөтүп коёюн. ВАЗ 2114 туманниктер бар. Биринчи сырт кабалын көрсөтөлү. Төрт дөңгөлөктөн кышкы протекторлары 30-20% эле калып тур мындай караганда. Эми салонун көрсөтөйүн. Борт компьютер бар өзүнүкү. Магнитофон, туманниктер дагы бар дедик. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, могу жакта жайгашкан. Бул жакта дагы айнектер подогрев бар экен, кнопкалары. Арканкы айнегиңиз ысып бере турганы. Эми кабатында маалыматты көрсөтөйүн. 2009 жылы чыгарылган, объему 1.6. Баасы мына айтылыш баасы жазылып турат 110 000 сом деп. Эсин байланыш номерлери 550 391 060 жана 556 594 700.